Бул бузганга биз каршыбыз негизинде. Биякта деле турса болбойбу? Бизге кыйын болуп калат го деп атабыз да. Объездной курса, кенен курса, мен каршы эмесмин. Вообще туура эмес. Бишкекте автобекеттерди жана Ош базарын шаардын четине көчүрүү пландалып жатат. Бул боюнча редакция Батыш автобекетинин айдоочуларынын жана жүргүнчүлөрүнүн оюн билип көрдү. Достор баардык жагын бар менен бузасыз деген это туура эмес, вообще туура эмес. Эми ал чет жака көчүрүлгөндүн ыңгайсыздыгы мындай да: эми ал көлдөн келаткандар бар, тоодон келаткандар болот. Алар ошол жерге алып келип таштап салса, аяка деген пробка ушул жактан создавать этет да. Эмне деген машина барат аякачы, бүт баардыгын башат. Оорчундук болот. Ар бирөөдө мешоктор менен келет, картошка келет, алма салып келет, студенттер келишет. Көбүнчөсү мына студенттер көп алып келишет. Алар байкуштар өзүлөрү студент болсо, анан коробка алмаларын салып келишет, жүктөр менен келишет. Алар ошол жакта калышабы? Ошо бул туура эмес негизинде. Биринчи условия коюш керек, жакшы условияны коюп, ушундай коюп, анан айтса болот. Анан бүтүп, мону иштеп аткан немени бузган это болбойт го. Мы все против сноса. Центр города, привыкли. Уже знаем о том, что все население тоже именно предпочитает это место. Перенос вниз туда, мне кажется, нецелесообразно. Эми мисалы мындай болуп атат да: бир маршрутка 18 киши алып кирип атса, бул менен эле жоюлбайт го деп атабыз да. Бир маршрутка кишини, мисалы, объездге келип таштасак, 10 такси бөлүп кетет да. Андан наоборот пробка көбүрөөк болобу деген неме болуп атат да. Билбейм, буга деле кошула албайбыз. Эми ал элге деле, бизге го баары бир. Мисалы, көнүп калган машина менен наоборот сырттан таштап кеткен удобный, бирок элге кыйын болуп калат го деп атабыз да. Конечно, против. Как? Здесь уже наработанные люди, во-первых. Все к нам едут, знают, где вокзал, где что. И много вопросов таких. Зачем сносят, нам неудобно будет добираться этим нашим пассажирам, которые мы возим. Где он будет, этот новый вокзал? Мы даже толком не знаем. Вот за городом. Ну, не знаю, как-то сколько городов, сколько всего мы видим, смотрим, что вокзалы всегда стараются где-то внутри города сделать. Как бы это ни было, пробки, не пробки, людям удобно, во-первых. Ну, я не скажу здесь пробки, чтобы большие были. Пробки будут там, если вот Алматинка и объездная. Там грузовые машины, там перекресток этот, заправки. Там, я не знаю, там он не в хорошем месте вокзал, если это будет постоянный вокзал. Эми биякта тургандай биякта деле турса болбойбу? Бияк деле ыңгайлуу эле, бияк аякта болсо деле жакшы болот. Айырмасы жок? Айырмасы жок. Объездной курса, кенен курса, мен каршы эмесмин. Анткени элге кенен болуш керек да. Биякта тар болуп калды чындыгындачы. Буяка жанагы между город кылып койсо биякта, анан жана сырттагыларга тияктан кылса, мен каршы эмесмин. Новые большие проблемы, потому что очень далеко будет добираться, например, это до конца города, за пределы города тем более. Вот и все мое мнение.